Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын катталуучулары! Бүгүн 19 сентябрь 2020 жыл, күнгө ишемби, авторынок Риом. Урматтуу катталуучулар, эгерде сиз биздин каналды алгачкылардан болуп жатсаңыз, анда сөзсүз түрдө астында турган кызыл түстүү катталуу баскычын басканды унутпаңыз. Туугандар, биз бул чыгарылышта сиздерге бешинчи сектордогу немец унааларын тартабыз. Андыктан видеодон алыстабай, ушул видеону аягына чейин көрүңүз. Жакса, лайк басыңыз, ой пикирди комментарийге калтырыңыз. Биз баштадык. Немец унаалары. Мерседес Ешка. Толук маалымат: жылы 2001, объем 2.4, коробка автомат, баасы 5200 доллар, телефон номуру 0553 44 00 08. Салону, достор, кожаный салон. Тилекке каршы, унаанын ээси жок. Мен унаанын ээси менен сүйлөшүп, болор баасын билип бермекмин. Audi A6, A6. Толук маалымат: жылы 2000, объем 2.4, коробка автомат, баасы 3500 доллар, телефон номуру 0700 03 46 91. Сырткы абалы көрүп турганыңардай таза жана төрт эле дөңгөлөгү жаңы. Болгондо да, туугандар, зимний дөңгөлөктөр, билесиздер, кыш келатат. Ford Focus, жылы 2003, 5 ступ, объем 1.6, абалы эң жакшы, телефон номуру 0709 22 92 32, баасы 2500 доллар. Бул унаанын ээси ким экен, байке? Сиздер эмеспи? Гольф 4, жылы 99, объем 1.8, коробка автомат, расход 7-10 литр, баасы 2500 доллар, телефон номуру 0509 77 77 80. Салону бул унаанын ээси ким, байке? Силерби? Болушу 2, э? Болушу 2000 доллар. Достор, немец унааларына кошуп ушул Hyundai Tuscany'ни да кошо тартып коеюн. Феррариге, ооба, Феррариге окшош экен. Жылы 2002, коробка автомат, бензин, объем 2, расход 9-11 литр, баасы 3300 канча доллар? Телефон номуру 0555 47 91 59. Үстүндө люк бар. Салонун тартып көрсөтөйүн. Эки эшиктүү кызыл кожаный салон. Мына кожабы ошондо? Раптер краскасы. Артына да отурса болот да ошондо, э? Артында да местасы бар, орундуктар бар. Канча, байке, болор баасы? 3000ге беребиз. Болор баасы 3000 доллар. Менин оюмча, арзан. 30 000 долларлыктай көрүнөт. Ооба, 30 000 долларлыктай көрүнөт экен чынында. Транзит номурда BMW X5. Жылы 2005, объем 4.4, баасы 9800 доллар, телефон номуру 0708 86 19 45. Opel Zafira. Так, толук маалымат: жылы 2000, объем 1,8, расход 7,8, баасы 210 миң сом, телефон номеру 0552 34 88 66. Байке, болор баасы канча унааңыздын? Где-то в районе 200. 200 миң сом. Болор баасы 200 миң. Mercedes-Benz Лупарик универсал. Толук маалымат: объем 2,2, дизель дейт. Баасы 4500 доллар, телефон номеру 0724 06 82. Audi 100, жылы 84, 4 ступка, объем 1,8, расход 9, баасы 175 миң сом, телефон номеру 0704 313 939. Урматтуу катталуучулар, немец унааларына кошуп ушул кореец унаасын дагы тартайын. Kia Picanto, коробка автомат, жылы 2004, объем 1,1, расход 4,5, баасы 3600 доллар, телефон номеру 0706 11 10 80. Болор баасы канча, байке, канчага бересиз? 3300 доллар болот. Болор баасы 3300 доллар. 325- кузовтагы BMW, жылы 2003, объем 2,5, коробка механика, расход 17 литр, 7-10 литр, баасы 5300 доллар, телефон номеру 0501 93 18 58. Жактыбы ушул BMW сиздерге? Opel Zafira, жылы 2002, объем 2,2, баасы 3800 доллар, кожаный салон, телефон номеру 0509 44 11 33, коробка автомат, расход 8-12 литр. Opel Vectra, жаңы мотор, ошондо жаңы жасалдыбы? Жаңы контрастный мотор. Жаңы мотор коюлуптур. Жылы 2002, коробка механика, объем 2,2, расход 7,9, баасы 3200 доллар, телефон номеру 0507 78 87 00. Унааңыздын болор баасы канча, канчага бересиз? 210 миң. Болор баасы 210 миң. Ала турган кардар болсо эч жерин жасатпайт алгандан кийин. Бар жок, бардык жери даяр. Салону. Дагы бир корейский унаа Kia Picanto. Жылы 2005, коробка механика, объем 1,1, расход 5,7, баасы 3300 доллар, телефон номеру 0773 40 40 05. Канча, байка, бул болор баасы? Бул унаанын болор баасы 210 миң сом. 4 запасной дөңгөлөгү бар, аны да кошуп бересиз ошол акчанын ичинде. Зимний, кошумча дөңгөлөктөрү, 4 дөңгөлөгү зимний, достор. Ошол баага кошуп берет. Honda CR-V, жылы 99, Пробег 237 000 километр, коробка автомат, объем 2, расход 8-10, баасы 5200 доллар, телефон номеру 0505 44 22 81. Болор баасы канча, байке? Сүйлөшөсүз. Канча түшүп бересиз эми, ойлоп атасыз? 4900га, 4900 долларга беребиз дейт. Ачыкпы унааңыз? Салонун дагы тартып коеюн. Вложениянын кереги жок дейт, достор. Контроль, кондер, сигнал. Только акчаны берип алып айдаш керек. Бензин куюп айдаш керек, болду.